おはよう。 Алдырып да саласың аны. Кино болуп аткан, кино деп кой. Ошо Ысык-Көл районунун федерациясынын президенти. Ошо Ысык-Көл районунун айыл өкмөттөр арасында шерине башталып, ошо шеринеден тандалып, Кудай буюрса, ошо Ноорузда ошо райондун ынтымагы менен баратабыз. Райондун ынтымагы дегенде, бул жерде полный областтардын балдары келди, буюрса. Ак-Суудан эки балабыз бар, Түптөн үч бала. Кудай буюрса, бул жерде мурдагыдай бир политикалар болгон жок, менин иним эле, анан менин жакыным эле деген. Чыныгы татыктуу балдарды алып чыктык, ушу биздин райондон жети бала. Кудайга шүгүр, аттар багылып атат. Ушу райондон мен деген аттар багылып атат. Түп райондон үч ат алып келдик. Башында ушу башталып атканда оор эле экен, аттар жетпей, анан ушу Алланын буйругу экен. Азыр аттар лишний болуп, уже эки үч ат кетип атат артка. Бүгүн ушу акыркы тренировка болду. Каждый бала өз атына бекип, тренировкада жакшы болду. Буюрса, балдардын ынтымагы жакшы, сразу эле тил табыштык. Команданын эң негизгиси ушул жалаң жаштар баратабыз. Эң улуусу 94-жылкы, аягы ошо 2002 менен токтоп атат, Кудай буюрса. Бул көк бөрү спорту өзүбүздүн канга сиңип калган спорт экен. Ушул көлүбүздүн ушу бир команда чыгаралы деген ниет бар болчу. Ушу президент болуп районго шайланып калган, анан ушул команданы чыгарышка ушу байкелер райондон эң башкы салым кошкон ушу Толо байкебиз. Бул кишинин салымы өтө чоң. Анан ушул районго жетекчи кылып командага Эрлан байкени шайлаганбыз. Булар эми жаштар деп өткенбиз, бирок жаштар алып барыш кыйын экен да. Улуу байкелер келип аралашып, тиягын биягын көрсөтүп, тигил ат, бул бала деп аттарды бакканын көрсөтүп бербесе, жаштарга кыйын эле экен. Кудай буюрса, тренировкаларды кылдык буга чейин. Балдар тил табышты. Буюрса, эми жаштар, бул жаш балдарга эмне, бул эме кылып атабыз да. Дальше кеткенине условия түзүпчү. Бияктан жакшы өзүн көргөзсө, может, эмдиги сезондо, может, высший лигага кирип кетчү балдар бар экен бияктачы. Бүгүнкү тренировкада көрүп, Кудай буюрса, ыраазы болдук баарыбызчы. Мыкты мыкты балдар чогулуптур. Башка улакчы балдарга айтып кетерим, ушул даярдангыла, оюн көрсөткүлө. Эң негизгиси спортто ушул, мисалы, көк бөрүдө азыр Кыргызстан чемпионаты да. Ушака чыгып өзүңөрдү көрсөтүшүңөр керек экен. Ама айыл ичинде кээ бир балдар келип, ушу айыл райондун ичинде ойноп жүргөн балдар ушака келгенде кээ бирөө коркуп ойногусу келбей койду да, отказ берип койду да. Бирок спортко келген соң, көк бөрүнү тандаган соң до конца кетиш керек. Көрсөтүш керек өзүңөрдү. Бул каждый адам улакчы боло бербейт. Улактын аркасында бизде спорттон негизи за кулисами деген бар, орусча тил менен айткандачы. Оюн башка, бирок оюндун артындагы нерсе вообще башка да. Бул аттарды чогултмай, балдарды чогултмай, жем, чөп, тияк, витамин деген бул өтө бир ушунун баарын тартып элге көрсөтүш керек экен негизичи. Бул өтө чоң нерсе экен да. Келдиң, ойнодуң, кетип калдың ал. Мисалы, футбол эмес да булчу. Бытсыны кийдиң да барып ойноп туруп бытсын чечип кетип калган, биякта атты багыш керек. Түйшүк өтө эле чоң экен. Ушул райондо, Ысык-Көл районундагы полный эле көлдөгү байкелерге айтам. Кошчу салымыңарды кошкула, жаштар өсүп атат. Кудай буюрса, келечек алдыда ушу жаштар менен Кудай буюрса жакшы эле результат көрсөтөбүз. Салам алейкум, жигиттер, көк бөрү сүйүүчүлөр. Мен Талантбек уулу Акназар, Чоң Сарыбай айылынан болом. Кудайым буюрса, аттанып ушул Нооруз турниринде Ысык-Көл районунун намысын талашалы деп ушул турнирге аттанып атабыз. Кудайым буюрса, даярдыктар жакшы. Азыр сбордо жүрөбүз. Бүгүн тренировка болду. Эмне дейбиз эми, жигиттерге ийгилик каалайбыз. Мурун лигага чапкан эмессиң эле, биринчи чабышың, э? Мурун лигага чапкан эмесмин, мурун айыл өкмөттөр арасында чапкам, сыртка чыга элекмин. Бул лигага ойногондо биринчи оюнум. Командага кандай жол менен кирип калдың? Командага ушул айыл өкмөттөр аралык оюндардан эле жакшы жыйынтык көргөзүп, күздөн бери ушул жазга чейин ойногон оюндардан жакшы жыйынтык көргөзүп, ошондон эле келдим. Мен Жолдошбеков Нурлан, 98-жылкы болом, Ак Суу районунан. Ошол бул командага келип, байкелер чакырып, ушул жака келип ойноп атабыз, буюрса. Мурун кайсы командаларда оюн көргөзчү элең? Ак Суунун командаларында, анан могу аякы үч оюн Каракол менен чыктык. Ошо үчөөнүнө тең жакшы жыйынтык болуп, анан бияка байкелер чакырып. Кайсы, ким аркылуу кирип калдың? Тургунбек киргизди негизи, ошол айтып, бияктан Эрлан агалар чалып, ошентип келип калдык да. Команда менен көнүшүү кандай болуп атат, жаңы команда менен? Буюрса, жакшы, келип эле бири бирибиз менен тил табышып, жакшы болуп атат. Буюрса, спорт сонун өтүп атат. Эми калганы биздин колубузда, ошо байкелерди уят кылбаганга аракет кылып, жакшы результат көргөзөлү деген ойдобуз. Ошо Ак Суудан экөөбүз келгенбиз, бирөөсү мен, бирөөсү Назим. Ошо. Эмнеге ойнойсуң, защита же нападение дегендей? Бияка райондо ойноп жүргөндө нападение болчу, анан бияктан полузащитага ойнойм го, өзүмдүн атым эмес, бөлөк ат менен. Мен Бакытулуу Бекжан, 1994-жылкы болом. Бул Толкун командасынын эң эле аксакалдуусу мен экенмин. Буюрса, команда жакшы, эми баарыбыз тең чогул деген күнү баарыбыз чогулдук, азыр сбордобуз, баарыбыз тең 12 боло тең толук. Буюрса, аттар жакшы, сбор жакшы өтүп атат. Эми балдар баары тең эле менин инчектерим экен, баары тең эле айтканын эки кылышпайт. Буюрса, эми оюн көрсөтөт го, Кудай буюрса. Мурун кийин деле чоң турнирлерге, чоң эмелерге чапчу эмесмин, бул высший лигага биринчи жолу чаап атам. Райондук оюндордо чаап жүрчүмүн мурун. Буюрса, эми настрой жакшы, баары балдар баары тең көңүлдөрүн алышты. Кудай буюрса, утабыз деп турабыз. Эми Кудай буюрса, баарыбыз тең, эми баары Алланын колунда да. Токтошев Улукбек Сыртбаевич, командага келдик. Буюрса, бияктан Толю байке, Эрлан агалар чакырып, буюрса, эми беш адам бөлөк, тилек бир, беш манжа бөлөк, билек бир дегендей, 12 бала ушул жакта жатабыз. Сбор сонун өтүп атат. Буюрса, тренировка кылып, эми буюрса, оюбуз жакшы жеңиште. Буюрса, көлүбүздүн намысын коргойлу деп жакшы ойлорубуз менен аттандык. Ата бабаларыбыздын арбагын да колдоп, ат жалы жеңил болсо, буюрса, жакшы оюндарды көрсөткөнгө аракет кылабыз деп ошо. Үй жайды кимге калтырдың? Үйлөнгөнсүң да уже, туурабы? Ооба, үй жайды эми апам, карындашым, анан келинчегим бар. Буюрса, эми. Алар сарсанаа болуп атабы, кандай болуп атат алар? Ооба, чалып, мен дагы биякта баягы чыдай албайт экенсиң да баары бирчи. Эми айла жок, мындай болгондон кийин балдар чогулганда сборго серьезный карап, оюнду жакшы өткөрөлү деген мааниде баягы үй жайды эми табыштап келдик үйдөгүлөргө, ошо. Кубанычбек, Түп районунун Кең Суу айылынан болом. Бул команда жаңы түптөлүп атат, жалаң жаштардан түптөлүп атат. Түптөн үч бала келдик. Түптөн үч бала, байкелер, инилер болуп үчөөбүз келдик түптөн. Сени кандайча келип калдың бул командага, ким? Эрлан байке көрүп, оюндарга барып жүргөн Эрлан байке ушинтип айтып алып келди, Эрлан байке. Областтык оюндарга катышчысың сен, э? Ооба. Кайсы оюнда көрүнүп сен ошо? Тоңдо ойнодук, түптөн ойногом. Ошо эме областтан ошол экөөнү эле ойногом, эки эле оюнга чыккам. Эми командада кайсы жагында ойнойсуң? Чабуулчу. Чабуулчу. Кимдин атын чабасың? Өзүмдүкүн. Өзүңдүн атың жеке. Ооба. Бүтөөр менен сразу ысык сууга бардым туалеткагачы, анан ысык сууга түшүп алып туруп, анан кечки ужинге кеттик э. Немечи, бүгүн баня мончо жок э. Кудай буюрса, ушу Нооруз майрамына, Нооруз турнирин көптөн күткөн оюнубузга 3 күн калды. Кудай буюрса, баардык командаларга ийгилик, күчтүүсү жеңсин. Мен ушу «Толкун» командасынын эң лучший күйөрманы болуп жүрөбүз, буюрса. Эмне милдет аткарып атасың сен? Мен байкелерге жардам берип, байкелерге ат минишип, байкелер менен чогуу тренировка кылып, байкелердин жолун жолдоп, биз дагы чоң чоң улакчылардан болгубуз келет, буюрса. Ошо эми «Толкун» командасынын атынан ырдап коеюн. «Толкун» командасы ийгиликке жеткиле, буюрса, жеңиш менен жеңиштин үстүндө жүрөлү. Ат жалы жеңил болсун, байкелер, оорубагыла эч качан. Ат жалы жеңил болсун, аттарыңар мүдүрүлбөсүн. Аксакалдар кыйкырып, жаш жигиттер ышкырып, тору атчан улакты такымына кыстырып, күлөт элди шат кылып, күлүп баары каткырып. Күзү келди таймаштын күлүктөрүн чаптырып. Мына, жигит, шартыңды, улак жаңы тартылды. Алды кетти көк бөрү, кана сүйүн калкыңды. Тулпарыңды токтотпо, туяк күчүн жоготпо. Кызый кызый келгенде кызыл камчы тоготпо. Алга, алга, жигиттер, атырылат күлүктөр. Тайказанды толтура кар толгон биликтер. Кара булчуң гана күч, көк бөрүгө гана түш. Убайларды көбөйтүп, улагыңды сала түш. Убайларды көбөйтүп, улагыңды сала түш. Алга, «Толкун»! Кесип атат да ал жактан. Бүтүп келдиби балдар? Жок. Сүрөткө тартып атасың да? Эчтекеси жок. Видео. Видеого. Болду. Балдардын баары келдиби, улактар э? Ооба. Эч ким калган жокпу? Жок, стой, так, алып коеюн. Баарыңарды, улакчыларды, оюнуңар жакшы болду деп сүйүнүп атат агаларың. Эми оюнга барганда да ушундан жалбыр алам. Жакшы ойногон.